областына караштуу Ат Башы районунун азыркы Казбек айылынын Келдибек жайлоосунда туулган. Анын атасы Мамбет Имин колунда бар адам болгон. Диний сапаты бар атасы баласы Казбекти эс тапкандан эле арабча кат тааныта баштаган. Ал кезде бой жетип калган казалчы Казбек 1929-жылында бай манап деп айдалып, буйрук менен кез болду. Бул оңдөгөн кыйынга, кармаган туткан буюмдар, калбады бирөө ырымга деп, ал өзүнүн тагдырынын оор күндөрү башталганда өкүнүп жазган. Ал түрмөдө жатып дагы ыр жазган: түрмөнүн шордуу азабын, түрөлөй тартып жатамын, теңдиги жок өкмөт, теске сурак жасадың деген сыяктуу ырсаптарын жазган. 1934-жылы туулган жерине кайтып келе жатканда аны сыртта чек арада тургандар кармап алып, бир топ сурак кылышып, Казбекти өлүм жазасына тартуу өкүмүн чыгарышкан. Эмне себеп экени азыркыга чейин белгисиз, бирок 2 ай өткөн соң өкүмдү өзгөртүшүп, ал Казбекти 10 жылга кесишкен. Жылкытып жылкы айдаган, чыңыртып колун байлаган, көгөзөн жайлоо көк конош, көркүнө чыгып жайнаган. Ал жерде жамгыр үзүлбөйт, атылып турат чагылган, кымызын ичип козу жеп, мырзалар ичик жамынган. Азыркыга чейин эл арасында ардалып, ал Тургай оркестрдин коштоосу менен опера ырчылары сахнада аткарып жүргөн Ой тобок аттуу ыр Казбектен экенин билген киши аз.